Арбагыла, замандаштарым менин. Жаш өйдөлөгөн сайын жаткан жериң жакшы болбосо, жан башыңан баштап омуртка сомуртка, бутуңдун учуна чейин ооруп эле, эртең менен сени түндө танкка тебелеп кеткендей эле ойгонот экенсиң да. Анысы аз келгенсип, күнү бою маанайың жок, эч бир иш кылгың келбей эле, бөлөң салаң болуп эле, эптеп жашоо кечирип жүрө бергендей сезилет экен да. Анан ой, эмне эле болуп атат деп, аркы беркин ойлоп, себебин издеп, иликтеп көрүп, ар кайсыны колдонуп көрүп дегендей, аягы келип матрасымды алмаштырганда баары ордуна келип, көзүм ачылбадыбы. Азыр кадимкидей сергек жашоо. Эртең менен турганда жөн эле тоону томкору ичидей ырдап ойгоносуң да, чиркин, сонун болуп калдым да. Анан матрасты да жакшылап тандап албаса, баары эле жакшы матрас сата бербейт турбайбы. Мен тапкан Эсал деген компанияда сонун түрлөрү бар экен, таң көрү ортопедический дейт, ар кандай катуулуктагылары бар экен. Кыскасы, ушул видеонун астына баракчасын белгилеп коеюн, баардык маалыматты ошол жерден алсаңар болот. Болуптур анда, үлкөн үлкөн иштерди кылганы турайын.